жаңылыктардын соңунда дүйнөдөгү эң кичинекей куран китебин көрсөтөбүз. Бул дүйнөдөгү эң кичинекей куран китеби болушу ыктымал. Тиранадагы бир албаниялык үй бүлө бул китепти муундан муунга өткөрүп сактап келиптир. Ал 19-чу кылымда чыгарылган болушу мүмкүн. Бир кичинекей марка менен тең 900 барактан турган китептин калыңдыгы 2 сантиметр жана аны жакшыраак көрүп окуу үчүн лупасы да бар экен.